Жан Шерик проектсинин кезектеги чыгарылышы. Ал эми конокторуңуз болсо, Жан Шериктер актер Эркин Эгембердиев, ошондой эле келинчеги Диана айым. Бул чоң кыздын аты Диана. Менин өмүрлүк жубайым, 8 жылдан бери ушул бир тутум булатып келатабыз. Кайсыл жактын кызы? Кочкордун кызы. Кочкордун кызы анан. Ушундай го, шаардык кыздар. Кочкордо. Кочкорлукмун, бирок шаарда чоңойгом дешет го. Эмнегедир. Кочкорлук шаарда чоңойгон. Өзүнүн кесиби болсо экономист. Танышкан күнүңүздөрдү эстеп берсеңиздер. Кантип танышып калгансыздар? Кантип танышып калгансыз? Кимдин жүрөгүн багындырды? Эми тамаша ушуну тамаша ретинде ушундай боло бердик го баягы. Эми жылдар өтүп кеткенден кийин, жашап калгандан кийин эме деп коесуң го? Эркектер көбүрөөк, жигиттер, мырзалар көбүрөөк ушинтип коет тамаша ретиндечи. Ой, өзү эле келген депчи. Өзү эле келген. Отустан эле келиптир деген. Мен бир жылдарычы аябай популярдуу болуп кеткем да эме боюнча. Ушул даярдоо боюнчачы. Мисс Кыргызстан аларды даярдап, ушул конкурстарга даярдап аябай популярдуу болуп кеткем. Ушул баардыгы тең эле мен даярдаган кыздардын баары тең эле биринчи орунду ала башташкан да. Сулууларды сынакка, сулуулар сынагына даярдаган. Сулуулар сынак, сулууларды сулуулар сынагына, ырчыларды ырчылар сынагына, ушундай ыргеселерди ыргесел ушунтип даярдап, ушундай даярдоо мен өзүмө ушундай неме болуп кеткен, постановщик болгом да, аябай көп анан популярдуу болуп кеткен. Ушунан ай баары тең эле эркин деген бала бар, ушуга барсаңар, ушуга барсаңар боло берген да. Анан ушуга барсаңардын арасында ушу Диана да бар болчу да. Анан ошол келген Диана ушул ыр конкурсуна даярданып, кайсы бир каналдар аркылуу жакшы бир конкурс даярдалып, анан ушул финалга келиптир, телепроекттен да. Ыр боюнча катышкан. Анан ошого келиптир да. Камчы Сарыбаев биздин өкүл атабыз. Ага чалып сурашат, ушундай ушундай барып десе, ал деген айтат, ушундай эркин деген бар, даярдаса эле биринчи орунду аласыңар десе, булар келет деп алышып. Анан эки бири эки кыз келди, эки кыз бирөөнүсү ушул Диана бар болчу. Анан биринчи көргөндө мындай көп деле этибар алган жокмун, бирок анан кийин иш процессине өткөндө аябай жакшы кыз экен, элпек кыз экен, байкаштырып эмнегедир ушундай болот экен да. Негизичи качан сен күткөн нерсе келгенде жүрөгүң бир серп этип алат экен да, бир мындай башкача, бир мындай оозуңдун үстү кыймылдап, көзүң оң көзүң тартып, эмнеле болуп атам депчи. Даярданып биринчи орунду алып бердим. Сынактан жакшы эле жардам берген турбайсыз. Ооба, сынактан жакшы алып бердим. Биринчи орунду мен өзүм сөз бергендей эле, өзү ишенгендей эле биринчи орунду алды. Бирок мен дагы ушу өзүмдүн биринчи орунумду алдым, жашоодогу болгон махабаттагы болгон биринчи орунумду алдым, ушул айымдын жүрөгүнөн биринчи орунду алдым. Алдыңкы мүнөттөрдү ырдатабыз жубайыңызды, э? Ал сынактан биринчи орунду алганда аябай толкунданып, дагы да болсо Эркин мырзаны сыйлап калсаңыз керек. Албетте. Ошол жерден эле көрүндү, көп эле актерлор даярдап барды, кыздарды сынакка катышкандар аябай көп болду. Бирок эң профессионалдуусу ошо мен жолдошум экен да. Ошондогу келечектеги өмүрлүк жарыңыз, э? Жакшы, аябай сыймыктандым. Адатта колуктунун колун суроо дагы мындай чоң маселе эмеспи? Анан колун кантип сурадыңыз? Сүйүктүүңүздүн колун сураган күнүңүздү? Жок, эми ооба, бирок мындай да азыркы жаштарда эме түшүнүк, мен таң кала берем да. 4 жыл жашап туруп анан 4 жылдан кийин колун сурашып, анан тиги волноваться этип, кудайым ай деп, ушул күн да келет турбайбы деп тиги волноваться этип, антпе эле мен ушул көзүм жетти. Көзүм жеткенден кийин эле мурда тамашалап даярдап жүргөндө эле тамашалап берчүмүн чоң кызгачы. Анан мен сени алып алайынбы ыя дей берчүмүн да, анан коркчу экен да, ушул артисттикке тийип алмак белем, кийин айтат да ушул артисти депчи. Анан эми мен сени алып алам, карап тур, мен сени алам дей берчүмүн да. Анан көрсө кыздар деген ишенчек болот турбайбы, баары деле түпкүрүндө тамаша иретинде болгону менен баары эле түпкүрүндө ишенчектик бар экен да. Баардык кыздарда ушундай болот экен. Анан ошентип тамаша болуп келип, анан бир күнү ошол сөз чынга айланды.
сөз чыңгайланды. Эки порция мант алып келдим дагы. Даярданып атканымды эле айткам, мен эки порция мант алып келип турып эле тамашалап айттым. Тамашаласам, ой, жок, деди. Колун сурадыңыз. Колун сурап, жок, мындай тамаша ретинде айтып койдум да жөн элечи. Десем, жок, деди анан. Ошо жайдын толук кездеринде го дейм ошондо. Үйлөнөлүк экөөбүз башка ошолук ушинтип жүрө бербей. Мен сени тааныштырайын дегенде анан чоң кызда башкача сезим пайда болду анан барып туулган күндө. Барып туруп. Анан өзүнүн туулган күнү болчу ошондо айтып туруп подаркамды белегимди бергенден кийин анан ошондо ишенип ошондо жакшы эле колун сурагам элдердин алдында. Аябай толкундануу болгон. Бардык өзүмдүн жакын досторумдун арасында чогуу ушундай сюрприз кылыштыр. Эл агам. Наконец-то күйүп кеттим. Негизи жубайлар бири бирин мүнөздөрү менен толуктап турат го, э? Ким кимди толуктап турат мүнөздөрүңүздөр тууралуу? Жок, эми келинчегиңиздин мүнөзү. Жок, мындай да. Бирөө тазалык болуш керек, бирөө жоошураак болуш керек дейт го. Анан бирөөнүсү мындай жоошураак, бирөөнүсү мындай экөө ушундай бияк жоошураак да. Жоош да, эми жоошураак эмес, аябай эле жоош. Анан үйдө мен тажалыраакмын. Үйдө бүт чыйпыйым чыгып кеткен дагы менмин. Баарын бүлдүрүп жүргөн дагы менмин. Баарын уюштуруп, баарын бир нерсе кылып жүргөн дагы менмин. Келинчегим болсо, ошол нерсени кээде мен жаңылыштык болуп баратканда негизи эле чыгармачыл адамдардынчы жубайлары эң биринчи өзүнүн эмеси болот экен да, сынчысы болот экен да. Мен кандай ийгилик жаратпайын, кандай бир иш кылбайын, спектакль койсом деле, клип тартсам деле, бир нерсе кылсам деле ушул келинчегим биринчи көрөт, биринчи көрүүчү болот да. Анан айтат өзүнүкүнчү, мынтип койсоңор болмок экен, тигинтип койсоңор болмок экен, тигиндей мындай деп. Кээде жакшы ойдун үстүнөн чыгып калат. Анан экөөбүз балким ошо менин ошо жагымды ушул келинчегим толуктап турат да, мен ушу ашып кетпешим, жоштугумду жана мен жанакы момундай кандай десем, мен ушундай эмоция менен жүргөн адаммын да, ушундай эмоционал бир нерсени көрүп туруп жөн тура албай кетем, ушундай да. Анан дайыма токтотуп турат. Анан мен инстаграмдан да окуп эме кылып турам. Анан кээде ушундай эме болуп кетет. Анан инстаграмдан бир айга, бир жумага чыгып кетем ой карабайчы. Анан ушул келинчегим дайыма токтотуп сабырдуулукту сунуштап, бай кой антпе, мынтпеңиз, тигинтпеңиз, моундай болуп кетпеңиз, койсоңузчу деп мени кармап турат да, мен угуп макул деп катуу дем алып отуруп калам да. Жакшы. Мисалы өзүңүз токтоо сабырдуу экенсиз, анан жолдошуңуздун эмоционалдуу мүнөзү балким сизге жагаттыр. Албетте жагат. Негизи искусство адам капризный болуш керек экен. Капризный болбосо эчтеке жетпейт экен. Албетте ал жагы жагат, жакпайт деп айтпайм. Кандай капризный болушун, мен эмне болуп капризный болуп атам сага? Жок, капризный болуш керек экен любой жакта, мындай баарына эле ооба дей бербей. Кадимкидей эле эме мени угат, мени сиз деп айтат, чай куят. Кадимкидей эле чай куйбай койбойт. Сөзсүз түрдө биз кыргыз болгондон кийин менин ошондой оюм бар да, сөзсүз түрдө баары бир деле кандай кааласак дагы эркектер үйдүн кожойкеси, үйдүн мотору болот да. Бул суроону бербесем болбос, кайын журтка кандай күйөө бала, кандай келин болуп алдыңыздар? Күйөө бала жакшы, анткени биз эки эле бир тууганбыз да. Менин уулу кызы, кичүү иним бар. Жалгыз кызсыз? Жалгыз кыз. Үйдөгүлөргө, коомдорго эрке күйөө бала. Пат-паттан эле төркүнүңүзгө алып барып турабы жолдошуңуз? Ооба, жакын жашайбыз. Бишкекте. Шаар деле да. Бир эки улица үйдө. Шаар деле да. Чалынып кетсең эле үйүнө бара бересиң болот да. Эки аттасаң эле үйгө жете турганда. Мен өзүмдүн кайната кайненем менен мен өзүмдүн ата апамдай эле сүйлөшөм. Кадимкидей талашабыз апамдар менен. Коюңузчу, мындайларыңарды токтотпойсуңарбы деп эле кайнатам кайненем менен эле айтып, алар мени угуп кээде дагы апам, өзүмдүн апам айтып калат да, күйөө баладай болсоң болобу депчи. Күйөө баладай болуп күнүмдө эме болсоң болобу депчи. Эми кандай, эми көнүп калганбыз баарыбыз тең ушундай. Диана болсо үйдө кыз жок болгон үчүнбү, кыз жок болгон беш эркек. Сиздерде дагы беш эркек. Беш эркек да биздечи. Анан апам эч качан кыз көргөн эмес да.
Анан şu келиндердин баарын тең. Уй, уй деп атып, баардын жакшы, аз жакшы келин ага. Апамдын мен улусу болгондон кийин, менден кийин 4 иним, 4 келин бар. Королева Турбаева. Жакшы. 4төн үстүндө. Ага, 2 кызды тарбиялап келатасыздар. Кандай тарбия өрөсүздөр? Тарбия дайыма иш менен болот экен да. Көрсөтөт экен биз да. Мен дайым айтам Дианага, Диана, тарбияны көрсөтөс. Окөз көрсөтөлү тарбияны кыздарыбызга деп. Анан айткандай эле ошол эффект берет да. Апам мынтет, атам мынтет, атам мындай кылат, атам мындай кылбайт деп. Эч качан атам мынтип айткан деп биздин айткан сөзүбүздү айтпайт да. Мен ачык эле айтам, мен бир комнат үйдө эле жашайбыз бизчи, бир комнат үйдө эле жашайбыз. Кызым бир күн эртең менен эрте туруп эле ата мындан ары экинчи этажга тепкич салбайлыбы дейт да. Анан ии десем, принцессалар тепкичи бар үйдө жашаш керек экен дейт. Анан биз алардан алыстатканга аракеттенебиз, түшүндүрөбүз да болгон иштечи, мындай мындай. Бирок Кудайга шүгүр. Сен жакшы аябай сонун суроо болду, ушул тарбия маселеси. Тарбия маселеси азыр бизде жеткиликтүү эле го дейм э. Сиз болсо ырчыларга мынакей режиссерлук кылып келесиз. Келинчегиңизди качан мындай жылдыз кылып чыгарасыз? Көксөгөндүн качан аткарасыз? Азыр жылдыз болуш өтө жеңил да. Жылдыз болуш өтө жеңил, бирок кандай жылдыз болуш керек? Жакшы жылдыз болуш үчүн жакшы эмгек кылыш керек да. Жылдыз болом деп эле чыга калып эле тек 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 деп туруп эле эртең эле сен кайра унутуп кала тургандай эле болуп калсаң да болбойт да. Мен келинчегимди ушундай ырдайт, ооба, мындай жакшы эмгек менен чыккан жылдыздар эмгегин да эл эстеп ошону өмүр бою калат да, ошондой ырчылар калат да. Азыркы ырчылардан мен таза эле мындай эмелерин эле айтып коет элем да, мындай эртең бар бүсү күнү жок кырчыларда, чынында эле мен ошон үчүн келинчегимди ошондой бир жакшы бир сапаттуу бир жылдыз кылгым келет да. Жакшы ай сайын чыгып чаңын сүртө бере турган жылдыз эмес, бир жылда бир чыгып чаңын сүртө турган жылдыз болсо жакшы да. Чаң жукпаган жылдыз болсо жакшы болот болобу мен дейм да. Албетте ошондой кылат болуш керек деп кой. Жок, биринчи эмгегибиз уже жаңы жылдан кийин тартылды. Мага абдан жакты. Жакшы клип, жакшы ыр болду. Эл сынаган жакшы, жакшы жакка сынаган ыр болду деп ойлойм. Ошо буюрса аракетибиз жакшы болчудай. Жолдошуңузга ыраазы. Абдан ыраазымын. Ооба. Азыр болсо маектин башында сөз кылгандай эле сиздин аткарууңуздагы жакшы бир азыр жан дүйнөңүз каалап аткан бир чыгарма болсун. Бир кайрым. Анда ошо сөзү оону Эркен Эгембердиевке тандым. Жолдошуңузга тандым. Тиричиликте эмирде деп коеюн. Жүрөгүм дирилдетесиң го сен. Турган жерден жүрөктү дирилдетесиң го. Өкчөлгөн турмуш кээде ай күр кээде тагоно. Буйруган жашоо бирде сыйлап бирде толуп коет. Кант мегелек тагдыр болсо, кант мегелек жазып койсо, тиричилик, тиричилик өттү берет, өттү берет чимирилип. Тиричилик, тиричилик болоттан да жаңылыштык пендечилик, пендечилик кой соккан тет аны кечириши. Өнүңүзгө береке, жакшы эмгек болуптур чындыгында. Ооба, ыраазычылык. Дагы да болсо Супер ТВ биздин YouTube канал сиздердин жакшылыктарыңыздарга күбө болуп жүрө берсин. Дагы жакшылыкта гана жолугалы. Ооба, мен буюрса бул апаттан өзүңүз айткандай аман эсен чыгып кетели, жакшы күндөрдүн баардыгы тең алдыда достор. Бар болуңуздар ушу чыгармачылыктын төрүндө, өз бизди дагы көкөлөтүп, өзүңөр да көкөлөп, баарыбыз тең жакшы сармай менен чай иче турган жерлерде жолугуп туралы э, баарыбыз. Айтканыңыз келсин, ооба, буюрса. Инфо алгалай бергиле. Ыраазычылык. Ооба достор, мына ушундай ал эми бизде болсо жазыш эрек проектиси болду.
Konuktoruz bolso aktör Erkin Egemberdiyev, gelinçegi Diana Ayımdan sonun bir маек болду. Ал эми сиздер болсо биздин YouTube каналга катталыңыздар, жакты белгисин дагы басыңыздар. Анан албетте өзүңүздөрдүн жакшы бир жагымдуу комментарий, тагыраагы ой-пикирлериңиздерди дагы калтырсаңыздар болот. Сиздер менен мен Айжан Урманбетова болдум.